Биз «Манастын уулу Семетей» тасмабызды июнь айынын 20сында баштап, адегенде актерлорду тандап, кастинг кылып, андан кийин буюмдарды даярдап, 22-июлда баштаганбыз тартып, бир айга болжогонбуз тартуу иштерин. Кудай буюрса, августтун 21 күнү негизги эпизоддорду тартып бүттүк. Эми анча мынча кошумча эпизоддор тартылат акырындап, монтажга карата, монтажда жүрүп атат азыр. Монтажды бүтүп алып, буюрса, үн жаздырабыз кыргызча. Биз президент менен макулдашкандай эле, тартып бүткөндөн кийин, фильм даяр болгондо, биринчи кезекте мамлекеттин, өкмөттүн жана министерствонун тийиштүү жетекчилерине көрсөтүп, тарыхчыларга, Манас боюнча изилдөөчү окумуштууларга көрсөтүп, баягы саясий бир тарыхый ката кетип калбасын үчүн алар менен бир сыйра макулдашабыз дегенбиз. Анан мен негизги тартуу иштер бүтүп, Москвага келдим. Анын үстүнө мындай болуп калды, биз шашып атпайбызбы, эл аралык кинонун нормаларын сактадык. Бир айда болжолдонгон тартуу иштери, түндө иштедик, таңкы саат 6дан кечки саат 12-1ге чейин иштеп аттык. Бир эмес, эки үч камера менен иштеп аттык, тартып, эрте бүтүрөлү деп. Анан мындай да жагдай болуп калды да, бир топ каршы чыгышты, тартпаш керек, токтотуш керек фильмди деп. Эми анча мынчалар айтса, көңүл бурбайт элек. Мамлекеттин идеологиясын башкарган мамлекеттик катчы Абыкеев өзү баш болуп, ошондой тоскоолдуктарды жаратып атты. Анткени мен көрүп аттым, ал Абыкеев өзүнүн профилине салыптыр Фейсбукка. Абыкеев Жазуучулар союзунда төрага болуп иштегенде орун басары болуп жүргөн Сариев деген мамлекеттик чыккынчылык, Төлөбековду камалсын дегенге чейин барып, эки жака чуркашып аткандан ар кандай да бир пикирлер болуп кетпесин деп да, биз эртерээк тартып бүттүк дагы, мен түз эле 23 күнү Стамбулга учуп келдим. Биякта Турциядагы кесиптештер менен сүйлөшүп, түндөп Москвага келип, бүгүн 24-августта Москвада ошо азыр прокатчыларга жолуктук. Анан келип, Дом кино, Россиянын кинематографисттер үйүнө келип, эл аралык бөлүмгө, Колосов бөлүм башчысына жолуктук. Азыр түштөн кийин дагы бир топ адамдар менен жолуккан жатабыз. Бул жакта анткени монтаждык иштер жүрүп атат параллельно. Кыргызстандан тышкары Москвада, Кытайда кээ бир эпизоддор графикадан жасалып атат. Кудай буюрса, бир айдын ичинде ошо графикаларды бүтүрүп, бир ай дагы созуп кетсе, мына бир айдан бери иштеп атышат. Кино тартылып башталгандан баштап эле график иштеп атат компьютерчилер. Андан тышкары дагы созулса, бир эки айдын ичинде буюрса бүтүрөбүзбү деп турабыз. Анан эртерээк келгенибиз, бул жактан прокатка, кинотеатрларга, теле, интернет каналдарга коюуну макулдашып атабыз. Биз тартып бүттүк, бир эки айдан кийин даяр болобуз деп астын ала заявить этпесек, алар биз бүтүп, октябрдын этегинде келсек, булар жаңы жылга коет. Жөн эле ортодо 2-3 айды кетирбейин деп, азыр макулдашуу иштери жүрүп атат. Кудай буюрса, эми азыр Россиядан кийин дагы башка өлкөлөргө сүйлөшүп атабыз. Алар менен да барып, келишим түзүп, макулдашалы деп. Кудай буюрса, кыргыздын мыкты дүйнөлүк шедеврин дүйнөгө чыгарсак деген аракет.